Берс, эң кымбат Берс болот. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Ассалам алейкум, Кадамжай медианын катталуучулары, барсыздарбы? Бизге катталыңыздар, сиздерге пайдалуу гана жарнамалар чыгат. Бизде жанагындай пайдасыз, маанайды буза турган жарнамалар эмес, жалаң пайдалуу. Биз Байман Батыр базарынын о Мебель Сити деп турат, билесиздер э. Бул жакта Таза Гүл деген чоң дүкөн, ошонун эле жанында мына май алмаштыруу, замена масла дегендин астында, жанында мына швейная машиналар, кийим тигүүчү машиналар. Ушул жерде ушул ажекебиз, ассалам алейкум, ажеке, мына өзү көрсөтүп, түшүндүрмө берип кетет. А жүрүңүз, бир катар айтып түшүндүрөсүз. Бул жерде азыр, ажеке, жалаң бэушныйлар бул жерде а? Ооба. Иштетилгендер, бирок жаңыларын дагы алып келтирип бересиздер. Почти булардан жаңы эле да. Жаңы эсебине а, ар кандай маркалары да бар. Жумшак, жакшы машинкалар тез. Кана, бир көрсөтөбүз, ушул азыр жаңы экен а. Бисмилла дегенде эле. Бисмилла деп, мына анча звук да чыкпайт экен а. Бул Жак деген фирма эң жакшы фирмалардын. Маги, Жак, Плюс. Мынакей тигиштер. Так, тигишин көрсөтүңүзчү. Вот. Азыр жакындадыбы, көрдүңүздөрбү? Түз кылып көтөрүп. Так, колуңуз менен мындай көрсөтүңүзчү. Мынакей. Бул эми эки материалды бириктирип. Эки материал да. Азыр ушул баасы канча? Сразу эле кызыктуу бизге, бааларын сразу айтып кетели. 28 000, 30 000. Мыналар где-то 27. Эң күчтүүсү кайсы ушул жерде? Эң жакшы фирмалар ушул. Жак ушулар а? 28 Маги миң. деген фирма бар. Ичкериде эмес. Ошондо мен түшүнүшүм боюнча, мынау калтектер бир тиккенде төрт кылды жип менен тигип коебу а? Тартып алып. Базар жок, мына карасаңыздар, мен жакшы ушуга маани берели. Мынау жагынан сары жип мынагы менен алып кетет экен а? Атайын бул башка башка цвет кылдым, чтобы Көрүнсүн деп, көрүнсүн деп а? Базар жок. Кийим тиккенден бир түрлүү эле. Не, мына карасаңыздар, эй. Илгери биздин апаларыбыз мында караганыңызда бир неме менен ушуну эле көрүп чоңойгонбуз, үйрөнгөнбүз. Мына карасаңыздар, мынау мындайга тигип кетти сары жип, бунусу менен жашылы бул жагынан илип кетти, ортодон кара жип, бул астынан көк жип мына. Бул оверлок деген ушу. Оверлок а? Мына ниткасы, бул четырех ниткасы. Бул 27 миң, бул 28 миң кийинкилер. Булар 22 000 сомдон, полный автомат. Плюс деген оригинал фирманын R2 деген модели. Перпеки а? Сому 22 000. Булар болсо 13 000 сомдон. 13 миң сомдон. А бул 13 миңди дагы мисалы алып иштетсе боло береби? Мындай жакшы элеби? Вот, конечно, таптаза ушундай эле, мындай эле болуп. Же лучше акчасына чыдап, нон эле алып койгон жакшыбы? Жок, экөө тең керек самом деле. Бир Экөө кийим тең, э? чыгарыш үчүн ушул экөө керек. А, экөө керек а? Мына ушундай эле болуп калат азыр, собирать этсеңиз, установка кылсаң, ушундай эле болуп калат. Так, мына оверлок. Бул дагы неме, же башкачараак көрүнөт го бул? Булар бир аз эскирээк модельдер. А. А мына зигзаг деген машинка 10 түрлүү кылып тигип берет. О. Бул ошо ой. Вера деген. Марак-тарак түшүргөнгө жакшы болот баягы. Чыгарылган жерлерин айтып кетиңиз. Вера, бул Россияныкы болуп калабы ошондо? Булар Кытай эле болуп калат. Кытай, а? Чина деп атат. Бүт кытайдыкы да баардыгы, а? Ооба, Кытай. Майка. Жакшы. Руянг деген фирмалар бар. Бул жакта бэушный да биз разный эле фирмалар келет. Разный фирмалар. Көбүрөөк Жак, Плюс, Маги, ошол фирмалар келет. Плюстун оригиналдары. Бул дагы комфортныйраак көрүнүп атат көзгө. Канча баасы эми? Муну 17 000 сом дейт. 17 000 Жаңы сом. эле да бул. Жаңы эле ойдон. Жаңы эле деңиз. Жаңыларын дагы алып келатасыз уже, а? Ооба. Жаңылары ичкериде бар. Адамдар кандай, мында алгандар болуп атабы, ака? Конечно. Чеберлер көбөйүп кетти азыр, э? Чеберлер көп. Азамат. Бул жакта бизде каталогдор бар. Көрсөтүңүзчү каталог. Каталогдон фирманын товарларыны кимге кандай Мынакей. машинкалар керек болсо, ушул жерден тандап, жактырып алса болот. Заказ Мына. берет сиздерге. Так, тигиштер мынантип тогуз түрлүү болуп өзгөргөн эмелер бар да. Бүт баардыгыны заказ берсе, эгер ошол каалаган клиент каалагандай кылып алып келдирип бере аласыз өзүңүз, кепилдик берип, э? Мисалы, азыр мына карго сарго баягындай бир эмелерге заказ берсе, башкача марканы алып келип берип коюп, андай кылып баягы ит кылышып атпайбы? Бизде бүт баардыгы ишенимдүү болот. Азыр, например, кеч жаңы заказ кылсак, Россияда отуруп элечи. Россияда отуруп эле заказ кылсак, эртең 31 күнгө буюрса, бир айга барып коюп беребиз. Мини цех ачып беребиз. Жардам беребиз полностью эле. Канча убакытта келет эми? Сиздер баягы оптом чогултуп туруп, бир оптомго эме кыласыз да, бир үстүнөн заказ бергендерди дагы ала бересиздер заказын. Ооба, бизде если витринабызда жок товар болсо, фирмадан алдырабыз, бир эле күндө келет. Бир эле күн, а? Бүгүн, например, заказ берсе, эртеси күнү ушул обедке чейинки убакытта келет. А, бул Кыргызстанда уже складыңыздарда болот экен да, бул фирмадан келип. Жакшы. Дагы кандай сунуштарды кылып кетесиң? Фирманын официальный дилерлери менен мамилебиз жакшы. Буруке дегенде, а? Брюс дегендер. Түшүнүктүү. Эң негизгиси доставка. Доставка да бар да. Установка болот. И ошолорду айтып кетиңиз. Бекер Доставка, болот. установка. Бекер мына. Доставка, установка бекер. Жерлерге бекер болот. Бирок эң таң калыштуусу, мен эми эркек киши болгондон канча маани бербегенибизге, мына азыр жакындан ушул рекламанын шылтоосу менен келип таң калдык. Мына карасаңыздар, жиптер өзүнчө бир эле машина төрт кылды жип менен тигип коет экен. Жакшы, анда ушул жер көрсөтүп кетейин, болду. Башка кошумча баарын эле айттык окшойт, а, ажеке? Могу ушул жер Баяман Ичкертте дагы эмеңиздер бар дедиңиздер, а? Видеодон кийинки кошуп кетебиз ошол жерин дагы. Бул жерде азыр ар бир күнү иштейсиздер, ар бир күнү. Төмөндө телефон номер калтырып койдук. Мына май алмаштыруу, бирок май алмаштырат экен дебейсиздер. Бул мына контейнер жанында ажекеники. Мына бул жагында мына Мебель Сити деген, ушул жерге келип аласыздар. Азыр биз Ичкерт жактагын да көргөзөлү. Ичкертте жаңылары бар дедиңиз, а? Ичкертте жаңылары бар экен. Азыр мына Баяман базары, ооба, азыр ушул жака барабыз, басабыз. Кадамжай Медиа сиздерге дагы бир сонун жарнаманы жарыялап кетет. Биз Кадамжай шаарынын четинде Пүлгөн деген жердебиз. Ушул жерде 20 сотик жер. Мына караңыздар, айланасы мындай бетон болуп тосулуп, бул жагы фундаменти мынтип айланып куюлган, ошол жактары тосулган. 100 түп терек бар, мына караңыздар, 100 түп терек бар. Ошондой эле үй бул жагы 11, нары жагы 13 болуп түшкөн. Аябай сонун чекчейип түшкөн. Дагы эң жакшы жери, ушул үйдүн ээси өзү уста экен. Ушул устаке өзү ушул үйдү өз колдору менен мынтип куруптур. Бисмилла рахмани рахим деп бөлмөлөр ичин көргөзүп кетейли. Мынакей, сонун болуп, баардыгы окшош окшош эшиктер коюлган. Мына аркаттан көргөзөйүн мына сиздерге. Мына почти бүтүп болгон. Үстүн мына жерден үстү чыга туруп, мансард катары дагы үстүн дагы үй кылганга проектте бар экен. Мына төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар. 7 миллион сом кеми бар. Эми аябай кымбат дебеңиздер, бирок жакшы эле шаар чети. Азыр айылдардагы жерлер дагы 5 миллион, 6 миллион болуп жатат. Мына чалыңыздар, алып коюңуздар. Мына биздин катталуучулар, азыр кийинки точкасыны, ажекебиздин кийинки точкасына баратабыз. Мынау бут кийимдер катары, ушул жерден басып, о базардын негизги дарбазасынан дагы кирсеңиздер болот. Мына үчүнчү рядбы? Мынакей, ажекем, контейнердин ичи салкын экен, а? Кышта кандай болуп калат? Бул холодильник эле болуп калса керек. Мына төртүнчү ряд. Базарды дагы жакшы оңдоо иштерин жүргүзүп жатат ушул. Жетектеген Өмүр акебизде дагы рахмат, рахмат. Аз гана пардан берип кетели. Үчүнчү ряд ушул жер, а мына үчүнчү ряд. Ажекебиз басып келе жатат. Бул жактан эсептегенде сол жактан төртүнчү катар, а мынакей жаң. Жиптин түрлөрү бар. Жиптин түрлөрү деңиз. Бул жактан кандай болот? Мына машина. Мыналар болсо полный автомат машинка деп айтылат. Лапкасын көтөрөт, закрепка берет. Кайтысылар. Жаңылары дең ушул жерде. Бул эми эң акыркы модельдери да. Молодец, модель баасы канча эми булар? Баасы Бишкек баасы деле билебиз. Бизче энди кичине окшотуп айтканда. 40 000 сомго туруп берет. 40 000 сом, а? Полный. А, жакшы, бирок зор иштейт. И айтмакчы, бул бушныйларга гарантия бербейсиздер? Беребиз. Бересиздер. Канчага Жыл. чейин? 1 жыл, 1 жыл гарантия бар А экен. буларга уже 3 жыл берилет. 3 жыл, а? 3 жылга караңыздар, 3 жылга гарантия берген жерлер аз, туугандар. Мына өтө сонун. Самый прочный, жакшы машина болот. Болду, мынакей, көрсөтүп кетейин. Бул жакта замоктор тигилип, а? Замоктун түрү бар. Мына кайсысы бар модельдер. Мына бул башка фирма экен. Кухняда. Жанагы мынау биз көргөн кызылданбы мынау? Бул башка экен, бул дагы, а? Бул автомат. Даже мониторлору менен экен, караңыздар. Бул да башка экен мына. Дисплей менен башкарылат да. Баардыгы бут менен тебет тең мына. Газы менен басып көрсөм болобу? Болот, өчүп дагы. Тиктешип мындай бир шнур эле мынтип тартып, 3 жылга гарантия бар, карасаңыздар. О, мынаны тагып зор кылыпсыздар. Мына караңыздар, анакей, фотого алып койдук. Так, кана бери жакка карап коюңуз, келе бересиздер деп коюп, а болду. Эмчектер менен. Көкө эмчектер бар экен мынакей. Азыр көкө эмчек деп калды го баардык жерде. Короче, 3 жылга гарантия. Базарга киргенде ряддарды көргөздүм. Негизги дарбазадан киргенде үчүнчү ряд, үчүнчү ряддан, үчүнчү ряд болуп калат бул. Үчүнчү ряд, төртүнчү. Үчүнчү ряд, төртүнчү контейнер экен. Ошондой эле бул жигиттен мактап коелу. Көйнөктөр сатылабы экен бул жагында? Реклама кошуп коет кетели. Сумка сатылат. Сумкаларбы? Жакшы, келебиз буюрса дагы. Мына базар иштелер. Катталып коюңуздар. Ана сатуучу аябай уялат экен, достор. Ошол эле үчүнчү ряддын экинчи рядына өтөсүздөр. Мына контейнер бир, экинчи катар. Эң таза, сапаттуу одеялдар и төшөктөр, жайнамаздар. Ошондой эле мына жерде эң жакшы мындай кремдерден. Бул кайсы бир бөлөк фирманыкы? Бул Куба. Мындай, мынакей. Караңыздар. Ушул жерге баарыңыздарды чакырабыз. Кыскасы, биз атыбызды сатып туруп келсеңиздер, сиздерге сөз берди, жакшы кылып сиздерге вот акция, скидкалар күтүп турат. Эгер сиздерге скидка кылбаган болсо, мага айтыңыздар, комментарийге жазсаңыздар, биз ушул жерде келип туруп кайрадан дагы видеого тартып кетебиз. Мынакей. Аябай уялат экен эжекебиз, ошондуктан туура түшүнөсүздөр. Үйрөтөбүз акырындык менен.